Көптөн күткөн Кыргыз-Тажик чек ара маселеси такталды. Дал ушул трибунада УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев эл өкүлдөрүнө 1 саат аралыгында кеңири маалымат берди. Саламатсыздарбы? Парламент программасы бул чыгарылышта ушул жана башка жаңылыктар менен кеңири тааныша аласыздар. Кыргыз-Тажик чек арасы такталып, көйгөй ынтымак жолу дипломатиялык сүйлөшүүлөрдүн негизинде чечилдиби? Мурдагыдай коркунучтардын бардыгы алдым салынды. Мындан ары Кудай буйрса эч кандай коркунуч болбойт. Өлкө жарандары чогулткан пенсиялык топтомуна батир алуу боюнча жеңилдик каралууда. Биздин жарандарыбыз бүгүнкү күндө турак жайлуу болуп калса деген максатта алып чыкканбыз. Жогорку кеңеш жаңы министрди кызмат ордуна бекитти. Маданият тармагындагы көйгөйлөр кандай чечилет? Типтүү маданият үйлөрү бүгүнкү күндө кароосуз калып, пайдаланылбай, көрүнгөндүн колунда, кээ бирлери жеке менчикке дагы өтүп кеткен. Жыл жаңыргандан бери 7 өспүрүм өз жанын кыйды. Өнүккөн өлкөлөрдө бир баланын өлүмү жалпы улуттук, мамлекеттик деңгээлдеги чоң трагедия. Жогорку кеңештин биргелешкен тармактык комитетинин жыйынында Кыргыз-Тажик чек арасы боюнча бир катар документтер каралып, жактырылды. Анда суу энергетикалык, автотранспорт инфраструктурасы жөнүндөгү маселелер дагы камтылган. Министрлер кабинетинин башчысынын орун басары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев чек ара маселесин чечүүдө Баткен облусунун Лейлек жана Баткен районундагы 190 гектар жер тилкеси Тажикстанга берилип, алардан 195 гектар жер Кыргызстанга өткөнүн, анын ичинде сугат каналдары, автоунаа жүрүүчү жана башка жолдорда алмашылганын ырастады. Эскерте кетсек, эки өлкөнүн чек арасы көп жыл такталбаган суу, жер, жол, жайыт талаштан улам аймакта көп чыр чатак жаңжалдар байма-бай чыгып келген. Эми кабыл алынган чечимдердин бардыгын мен бир тараптуу деп айта албаймын. Себеби дегенде бир тараптуу мамлекеттик чек ара эч качан чечилбейт. Эки тараптын тең кызыкчылыгын карадык. Бир тараптуу кызыкчылык менен чечилген чек ара эч качан жакшылык алып келбейт. Себеби экинчи тарапта гана ыраазы болуш керек. Эки тарап тең бири-бирине ыраазы болгон күндө гана тынчтык орнойт, түбөлүк тынчтык келет деген ушундай принциптерди биз кармандык. Ошондуктан тажик тарап менен дагы биз өтө тыгыз байланышып иштеп, алар бизге кайсыл керектүү жерлеринде бизге мындай уступка кылып берип атышты. Биз аларга керектүү жерлеринде аларга ыңгайлуу болгон нерселерди биз аларга уступка кылып берип аттык. Ошентип отуруп акыры келишим түзүлдү. Мурдагыдай коркунучтардын бардыгы алдым салынды. Мындан ары Кудай буйрса эч кандай коркунуч болбойт. Жанагы сыртта калып кетебиз, анклавста калып кетебиз, тияк бияк деген коркунучтар бар эле го. Ошолордун бардыгы алынды. Эч кандай андай нерсе болбойт. Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасын делимитациялоонун жыйынтыгы менен чек аранын сыртында экинчи тарапта жайгашып калган тараптардын суу чарба жана энергетика объектилерине болгон менчик укуктарына таануу жана мындай объектилерди эксплуатациялоо үчүн тараптардын адистеринин тоскоолдуксуз кирүүсүнө шарт түзүү маселелери өзүнчө өкмөттөр аралык келишим менен жөнгө салынат. Варух анклавы жөнүндө 91-жылы анын территориясы 19.000 гектар болчу экен. Бүгүнкү күндө мына 5.000 гектар Кыргызстанга кайтарылып, 14.000 гектар менен аныктап атышат. Ошол эле Миң Өрүк Самаркандек жолу жаңы курула турган болуп атат. Тажикстан кайсы бир участоктарын алып, бул баягы 4 көчөгө альтернативалык дагы бир Кыргызстан жолу түшөт деген маанини берет. Анын артында өзүңүздөр билесиздер, Самаркандек, Актатыр, Лейлек району турат. Ошол жака ушул бизде бурдагыдай бир эмес, эми 2 жол болот. Бул дагы ошол убакта жолду да жакындатат. Бул тарыхый учур десек болот. Бул күндө мына мен Баткен облусунан, Лейлек районунан депутаты катары, ошол элдин өкүлү катары айтайын, көптөн бери күтүп жүрүшкөн да ушул учурду. Керек болсо элдин ичинде бул чек ара чечилеби, чечилбейби, чечилбейт го деген деле ушундай көз караштар калыптанып баштаган болчу да. Бирок мына биз күбө болдук, бүгүнкү күнкүбө чек ара маселеси чечилди. макулдашуу келди. Социалдык тармактарда аябай жазылып атат.
айтылып атат. Эми эч нерсеге карабашыбыз керек да. Мына алмашуу жери менен кээ бир жерлерди бердик биз. Ошол эле учурда бир канча жерди биз өзүбүзгө алдык. Бардыгы макулдашуу ортодо ушундай алмашуу жолу менен келиптир. Мен ушул Баткен эли, Лейлек эли өз жон териси менен сезип көрдү да. Бул тынчтык эмне экенин, ынтымак эмне экенин, согуш эмне экендигинчи. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Тургунбек уулу Мунир Сатури баштаган Европа парламентинин мүчөлөрүн кабыл алды. Жолугушууга парламенттик фракциялардын лидерлери да катышты. Тараптар Кыргызстан менен Европа өлкөлөрүнүн ортосундагы кызматташтыктын учурдагы абалын, Жогорку кеңеш менен Европа парламентинин байланыштарын бекемдөө маселелерин талкуулашты. Эң алгач биздин меймандос күнөстүү Кыргызстанга кош келиңиздер деп айтмакчымын. Сиздер менен кызматташтыкты ар тараптуу багыттарын талкуулоого мүмкүнчүлүк түзүлгөнүнө абдан кубанычтамын. Парламенттин ачыктуулугу боюнча мына азыр көрсөңүздөр болот, парламент түз эфирде отурумун өткөзүп атат. Бизде ар бир 8 комитеттин ар бир отуруму түз эфирде көрсөтүлөт. Жекеле саясатка кызыккан адам эмес, талаада кетмен чабып жүргөн дыйкан дагы каалаган учурда смартфонун жагып, кайсы комитетте эмне сөз болуп атканын дароо түз эфирге кошулуп алып көрө берет. Бүт кыргыз эли көрөт. Ачыктык жагынан бизге эч бир дүйнө парламенттери өкүлдөрү сын айта албайт. Буну биз ачык эле айтабыз, жана биз буну менен сыймыктанабыз. Өлкө жарандарына үй алууга жеңилдик каралууда. Буга чейин чогулган пенсия топтомун баштапкы төлөм катары түз курулуш компанияга коммерциялык банктардын кепилдиги жок эле которууга уруксат берилүүдө. Бул тууралуу депутат Бактыбек Чойбеков мамлекеттик социалдык камсыздандыруу боюнча пенсиянын топтоо бөлүгүн каржылоо үчүн каражаттарды инвестициялоо жөнүндө мыйзам долбоорун демилгелеп чыкты. Кыргызстанда жашаган өлкө жарандарынын орчундуу көйгөйлөрүнүн бири өзүнө таандык турак жайга ээ болуу. Ал үчүн миллиондон ашуун журтташтар үй алуу аракетинде чет жактарда иштеп жүрүшөт. Депутат Бактыбек Чойбеков көпчүлүктүн маселесин чечүү аракетин көрүүдө. Ал коммерциялык банктардын катышуусуз эле курулуш компаниялардан түз турак жай сатып алуу үчүн пенсиялык топтоочу фонддогу жеке каражаттарды баштапкы төлөм катары пайдалануу тартибин мыйзам долбоору аркылуу сунуштады. Турак жай сатып алуу үчүн пенсиялык топтоочу фонддогу жеке каражаттарды пайдалануу тартиби мүмкүн болушунча жөнөкөйлөтүү максатында мыйзам долбоорун иштеп чыктык. Мыйзам долбооруна ылайык бир өзгөртүү киргизүү сунушталып жатат. Тактап айтканда 4-беренесинин 1-бөлүгүн 8-пункттагы Кыргыз Республикасы министрлер кабинетинин аныктаган тартипте банктык кепилдиктерди берүүчү деген сөздөрдү алып салууну көздөп жатабыз. Эл өкүлү Дастан Бекешев мыйзам долбоорун колдоорун айтып, бирок бул курулуш тармагында одоно мыйзам бузуулар, талапка ылайык жооп бербеген жерлерге көп кабаттуу үйлөр салынып калган учурларды эске салды. Андыктан эл алдамчы компаниялардын курмандыгы болуп калбасын деген пикирин билдирди. Банктык кепилдикти биз жаман ой менен кошкон жокпуз. Бул тескерисинче мына канча курулуш тармагында шылымдар болсо, ошон үчүн биз ошону сунуштабыз да. Эми өзүңүз билесиз да. Siz makul болгонсуз. Анан челекке каршы туура айтасыз, 1 жыл ичинде механизм иштебей калды, курулуш компанияларга ошол компаниялар ошого макул болбой калды да. Ошон үчүн эми урматтуу депутаттар, биринчи окууда колдоп берели, көрөлү кандай иштет экен. Жарандарды курулуш жаатындагы шылуундардан коргоо керек. Недобросовестный застройщиктер көп болот атпайбы? Анан ошолорго биз пенсионерлерди мүмкүн бир механизм болсо колдой турган ошо акчаларын алып алып, аягында пенсиясы да жок, каражатындан да алданып кеткен учурлар абдан көп болот да. Мыйзам долбоорунда көрсөтүлгөндөй, эгерде жаран үй алууну кааласа, анда аны менен өзү тандап алган курулуш компания тарабынан келишим түзүлүп, ал мамлекеттик каттоо кызматы тарабынан каттоого киргизилип бекитилет. Курулуш тармагын көзөмөлгө алуучу министрлик абийирдүү иштеген компаниялардын тизмесин социалдык фондко жөнөткөндө гана аларга пенсиялык топтом баштапкы төлөм катары которулат. Бул мыйзамдын максаты эмне өзү максат? Эми биздин жарандарыбыз бүгүнкү күндө турак жайлуу болуп калса деген максатта
алып чыкканбыз. Себебиден кайрылуулар, жарандарыбыздан кайрылуулардын көптүгүнөн анан президентибиз дагы ошол ГИК маселесинде жана башка курулуштарда дагы өзү колдоп атат. Ошон үчүн биздин жарандарыбыз дагы көбүрөөк баягы батирлерди баягы симайт этпей өздөрүнүн үйлүү, жайлуу болуп калсын деген максатта. Банктык гарантиясы алынат. Бирок бизге мисалы ай сайын биз мамлекеттик курулуш министрлигинен компаниялар бар да, алардын азыр кайсыл компаниялардын курууга эмеси бар, разрешениясы бар, кандай мындай туура куруп атабы, ошонусун карап туруп, экинчиси ошол жаран менен курулуш компаниянын ортосунда келишим сөзсүз түрдө госрегистр тарабынан баягы учетко алыныш керек да. Ошол шартта гана биз анын каражатын бере алабыз. Белгилей кетсек, өткөн жылы социалдык фонд тарабынан жарандарга пенсиялык топтоо каражаттан 490 миллион сом төлөнгөн. Талкуудан соң комитет мамлекеттик социалдык камсыздандыруу боюнча пенсиянын топтоо бөлүгүн каржылоо үчүн каражаттарды инвестициялоого багытталган мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Жогорку кеңеш маданият, маалымат жана жаштар саясаты министринин кызмат ордуна Мирбек Мамбеталиевди дайындоого макулдук берди. Ал маданий баалуулуктарды жайылтуу, китепканаларды санариптештирүү, бул жааттагы инфраструктураны өнүктүрүү башкы милдеттер экенин ырастады. Министрликке талапкер Мирбек Мамбеталиев маданият тармагындагы өз ишмердүүлүгүн 3 багытта алып барарын айтты. Аларга улуттук баалуулуктарды жайылтуу, китепканаларды санариптештирүү, маданий инфраструктураны өнүктүрүү кирет. Бүгүнкү күнү ачыгын айтыш керек, ошол айыл жерлеринде, жалпы региондордо ушул китепканалардын мындайча айтканда бар, азык. Бирок ал жерден ошол кирип китепти кызыгып окуган жарандарыбыз жок эсе да. Ошо китепкананын кандай мүмкүнчүлүктөрү бар экен ар бир региондук анализдеп, изилдеп, андан кийин ошо жергиликтүү бийлик менен чогуу иш алып барабыз. Депутат Алишер Эрбаев Мамбеталиев окуу жайды бүткөндөн кийин 28 жолу кызмат орун алмаштырганын, маданият тармагында тажрыйбасы жоктугун тактады. Пилоттук, эксперименталдык жол менен алып келип атабыз депчи. Сиздин ишмердүүлүгүңүздү келечекте убакыт көрсөтөт да. Кандай иштейсиз, кандай менеджер экенсиз, бул убакыт тезил өтөт. 6 айлыгы менен көрө сиздин ишмердүүлүгүңүздү. Талкууда депутаттардын жоон тобу талапкерге аймактардагы маданият үйлөрүн оңдоп, китепканалардын жана музейлердин ишин жакшыртууга чакырып, бул жаатта каржылоону көбөйтүү сунуштарын беришти. Балыкчы шаарында маданият үйү бар, жетекчисин силер бекитесиңер, каржылоосу жергиликтүү бийликтен да. Ушундай нерселерди же биротоло өзүңөргө алып кетип, же биротоло өнүктүрсөңөр, же биротоло жергиликтүү бийликке толук өткөрүп берсеңер жакшы болот. Жериндеги айыл өкмөттөрдөгү райондук масштабтагы маданият үйлөрүнү бүт ушу союздан калган типтүү маданият үйлөрү бүгүнкү күндө кароосуз калып, пайдаланылбай, көрүнгөндүн колунда, кээ бирлери жеке менчикке дагы өтүп кеткен. Ошолордун баарын кайтарып, иретке келтирип, ошол өз жолуна салышыңызды мен суранам. Ушул театрды сиз айыл жерлерден өнүктүрсөңүз, многу командировкага чыгарып, аларды гастролдотуп, Баткенден баштап ушу бүтүндөй Кыргызстанды кыдыртып. Депутат Аккулу Бердиев Чоңалай районунда бир дагы маданият үйү жок экенин жүйө келтирди. Маданият үйү жок. Бир 60 жыл болгон бир жерди арендада отурат экен, бүгүнкү күнгөчө маданият баягы үйү жок. Ошондуктан ошого да көңүл буруп ишке ашырсаңыз. Эл өкүлдөрү оркестр музыканттардын техникалык адистердин эмгек айлыгын жогорулатуу маселесин айтышты. Оркестрде духовиктер ойношот да. Алар пенсия боюнча кайрылышкан. Бирок чече элек да маселе. Ушундай эле жатат да. Маданиятта иштеген ошол жердеги тазалоочу, электрик, сантехник, кароол, топ кызматкеринде иштегендердин ушул айлык маселесине сөзсүз түрдө карашыбыз керек да. Бүгүнкү күндө көрүп атабыз дейм, бар жок кымбаттап атат. Эттин баасы да мына бүгүнкү күндө аябай кымбат болуп атат. Ошон үчүн мына ушул маселени бир сөзсүз түрдө бир карап чыксаңыз. Кол өнөрчүлөрдүн эмгеги бааланбай калууда. Кол өнөрчүлөрдү эске алсаңыз, мыйзамын өзүнчө алып келгиле. Себеби аларга же наам берилбейт, анан бүт иш-чаралар кол өнөрчүлөрсүз өтпөйт биздики. Ошон үчүн мындай мен бир эле мисалды келтирип атам. Ага окшогон мыйзамдык актылар, мыйзамдардын арабдан эскирген, моралдык жактан эскирген мыйзамдар бар да. Кыргыз тилин жаштар арасында жайылтуу үчүн кыргызча көркөм фильмдер тартып өнүктүрүү учурдун талабы.
кыргыз тилин сактап калыш үчүн ушул кино бирден бир чоң бир курал десек болот. Ошон үчүн мен сизге сунуштайт элем, биз Кыргызстандан мындай таланты бар режиссерлорду сиз министрлик аркылуу мүмкүн Голливудка, мүмкүн башка жерге барып окууга жөнөтүп, жылына мүмкүн 5 баланы, 10 баланы ушуну дагы кылсаңыз, мен ойлойм Кыргызстандын келечегине чоң салым кыласыз. Кыргызча так даана адабий тилде жакшы кылып тартыш керек да. Мисалы мына сиз айтып атпайсызбы? Манас жөнүндө мультфильмдер тартсак болот. Жакшы, ушул идеяны колдойм да. Кыргызча тарттырыңыз. Кыргызча кыргыз тилине басым жасап тарттырыңыз. Биздин балдар келечек мындай садиктен өсүп аткандар. Ошо мультфильмди көп көрүп, ошодон өсүшөт. Депутат Жанарбек Акаев аталган министрлик жаштар саясатын жүргүзөрүн эске салып, өспүрүмдөр арасында үрөй учурган окуялар көп катталууда дейт. Өнүккөн өлкөлөрдө бир баланын өлүмү чоң кайгы катары караларын. Кыргызстанда мындай учур статистика экенин билдирди. Өнүккөн өлкөлөрдө бир баланын өлүмү жалпы улуттук, мамлекеттик деңгээлдеги чоң трагедия. Бизде болсо жөн эле статистика катары карап коюп атасыңар. Бир жуманын ичинде ушунча бала көз жумду деп. Балдарга болгон мындай мамиле болбойт. Ушул жумадан калбай, премьер-министр чукул жыйындарда өтүш керек. Координациялык кеңешти чогултуп керек болсо. Эмне үчүн балдарга мындай мамиле болуп атат? Эмне үчүн балдарды мындай кароосуз калтырып койдук деп. Ушундай өнүккөн заманда, технология өнүккөн заманда ар бир мектептин бурчуна керек болсо видео көзөмөлдөрдү онлайн режимде коюп, ички иштер органдары дагы иштеш керек да. Психологдор иштеш керек эле. Төраган Нурланбек Тургунбек уулу министрликке талапкер Мамбеталиев башка тармактан келгенин, мындай тажрыйба дүйнөнүн өнүккөн өлкөлөрүндө колдонуларын айтып, Маданият министрлигин менеджер адам башкарышы керектигине токтолду. Өнүккөн өлкөлөрдүн баарында билим берүү министрлигин экономисттер башкарат, финансисттер башкарат, саламаттыкты сактоо министрлигин дагы финансисттер, экономисттер башкарат. Маданият министрлигин дагы ошондой болуш керек. Жалаң маданияттын ичинен алып келгенде оңолбойт, мен мурдагы министр катары айтып коеюн. Жыйынтыгында жогорку кеңештин депутаттары Маданият, маалымат жана жаштар саясаты министринин кызмат ордуна Мирбек Мамбеталиевди дайындоого макулдук беришти. Парламентте жогорку кеңештин төрагасына караштуу аялдардын, балдардын укуктарын коргоо жана гендердик теңчилик боюнча кеңештин кезектеги жыйын өттү. Жыйында төраганын орун басары Жамиля Исаева баштаган бир катар депутаттар жана тиешелүү мамлекеттик органдардын өкүлдөрү катышты. Анда соңку учурларда аялдардын жана балдардын өлүмү менен коштолгон кайгылуу окуялар, өспүрүмдөр арасындагы баңгичилик тууралуу сөз болуп, көйгөйдү чечүү жолдору талкууланды. Биздин кеңеш юбилей институтун бекемдөө менен катар аялдардын жана балдардын укуктарын коргоо маселесине өзгөчө көңүл буруп келет. Ага ылайык бүгүнкү күн тартибиндеги негизги маселе балдарга байланышкан. Тагыраагы бүгүн биз аталган маселе боюнча мамлекеттик органдардын отчетторун, ошондой эле 2022-2025 жылдарга карата балдардын укуктары жөнүндө конвенцияны ишке ашыруу жаатындагы биргелешкен 5 жана 6 мезгилдик баяндамаларын угабыз. Айтылган маселелер өтө актуалдуу. Ар бири боюнча көптөгөн керектүү жумуштар жасалышы кажет. Ар кандай маселелер саатында дагы парламентарийлер коомчулуктун үрөйүн учуруп жаткан жаш балдар арасындагы өлүмдөр жана келечек муунду тарбиялоо боюнча маселелерди ортого салышты. Китеп окуган коом өнүгөт. Аймактардагы китепканалардын абалына кайгырган эл өкүлдөрү алардын окурмандары аз деген шылтоо менен жабылышына каршылыгын билдиришти. Китепкананы кайра тескерисинче жакшыртыш керек. Китепканаларды өркүндөтүш керек, өстүрүш керек, элди китеп окуганга чакырыш керек. Окуучулар арасында кылмыштуулук жана суицидтин саны өстү. Өлкөдө бир айда эле 6 өспүрүм өз жанына кол салды. Эл өкүлдөрү алдын алуу иштерин күчөтүүнү айтышты. Бала качан бош убакыты көп болуп, мүмкүн бир кереги жок нерсеге убакыт болгондо бул чоң көйгөйдө. Ошон үчүн мен сунушум бар. Бир кружокторду өнүктүрсөк мектептен кийин шахмат, шашки, би, дизайн, жасалма интеллект, кыскасы спортта болушу мүмкүн. Адеп аклагы менен тарбиялабасак, мындай маселелерди токтотуу кыйын болот. Ал балдарга эмне себеп болду? Үй бүлөлүк жактанбы, же тең тутуштардын ортосундабы, же башка маселеби? Аны менен кошо ошол дин таануу сабагында күчөтүүнү сиздерден өтүнүп кетем.
Кадр маселесине кылдаттык мамиле зарыл. Депутаттар аткаруу бийлигин иш билги адистерди кызматтан алууда жет өлчөп биргесүүгө чакырды. Ошо алмаз келгени суу чарба жагынан бир топ алгылыктуу иштер жылып аттыр эле да. Ушуну кандайдыр бир себептер менен кызматтан бошотулсун деген мен, конечно, өкмөттүн ишине кийлигише албайм. Бирок элдик депутат катары ушул бала жакшы иштеп аттыр эле. Албай турган кишилерди жумуштан албайсыңар да, аласыңар да, Алла дегендерди албайсыңар, мен кээде таң калам да. Анча мынча багы иш жүзүндө кемчилик кетпей койбойт, иштеген жерде кемчилик болот. Бирок ошол кемчиликтер өтө ор койгон, олуттуу болбосо, ушул жигит абдан жакшы иштеп аткан жигит эле да. Ушундай учурларда мындай аткаруу бийлиги, министрлер кабинети мындай терең анализ кылсаңыздар. Шайлоочулар менен жолугуп келген парламентарийлер аткезчиликке байланыштуу каттуу чараларды көрүү боюнча маселелерди козгошту. Чек арада аткезчилик токтобой атат да. Аткезчиликтин штрафын көбөйткүлө деп атат. Чынында эл дагы ошол талапты коюп атат. Эми жашылдандыруу саамалыгынын алкагында отургузулган көчөттөрдүн өнүмдүүлүгүнө көңүл буруу керек. Бул жаатта илимпоздор менен чогуу иш алып баруу сунушталды. Абдан көп көчөт отургузабыз азырчы. Бирок ошо көчөттөрдүн бүгүнкү күндө баягы канчасы өсүп, канчасы өспөй атканын баарыбыз көрүп атабыз. Иреттүү иш алып барбасак, канча деген мээнет кетип атат, канча деген каражат кетип атат. Айрым аймактардагы жол көйгөйлөрү дагы көтөрүлдү. Кызыл Суу айылынын тургундары сурап жатат. Ушул жолду республиканский бюджеттенби кайсы же эми жергиликтүү бюджеттин акчасы жетеби жетпейби, бирок ошол жолду оңдоп берсе деген чоң маселе коюп атат. Ушул Ысқат районуна караштуу Норус жана Төмөнкү ичке суу айылдарынын ички жолдору оңдоо иштерине муктаж. Эки айылдын оңдоочу жолдорунун узундугу 5,5 километр. Ысқат айыл өкмөттүн каражаты аз болгондуктан өз каражаты жетишсиз. Элди таза суу менен камсыз кылуу дагы кечиктирилбей чечиле турган маселелерден. Бастыри жана Бактуу Долоноту айылдарда каралган скважиналар жана шаркыратма суусун айылга чейин алып келүү долбоорлору ишке киргизилген сон. Айылдын ичиндеги таза суу системасынын толук алмаштыруу керек. Муну менен катар калкты тейлөө, кызмат көрсөтүү жаатындагы санариптештирүү баардык тармакты камтышы шарт. Настатком боюнча канчалаган акчаларды вроде бөлүндү деп айтып атат, бирок дагы деле ручной Настаткомго отчет беришет. Налоговый менен экөөнүн айырмасы өтө чоң. Бул бир. Экинчиси унаа боюнча, машинелерди регистрация кылуу боюнча, жанагы водительский праваларга экзамен берүү боюнча, ушул жактарда да өчүрүштөр бар экен. Байма-бай жазып атышат. Түнкү саат таңгамал 3-кө чейин, 5-ке чейин очередте туруп атабыз депчи. Ушундай сообщениялар келип атат. Депутат Медербек Алиев Казакстанда эмгектенип жаткан мекендештер менен жолугушту. Алардын көпчүлүгү соода саттык менен алектенип үй бүлөсүн багып келүүдө. Бөтөн жерде жүргөн мекендештер эл өкүлүнүн диаспора маселелеринин ишин өнүктүрүү, мекендештердин укуктарын жана мыйзамдуу кызыкчылыктарын коргоо. Мындан сырткары аларга арзан турак жай программасынын алкагында мигранттарга дагы үй алууга мамлекет тарабынан жеңилдиктерди карап берүүнү суранышты. Эл өкүлү Медербек Алиев мекендештердин Кыргызстандын экономикасын өнүгүшүнө, ошону менен бирге бөтөн жерде өз тилин, маданиятын сактап калууга кошкон чоң салымын баса белгилеп, алардын өтүнүчтөрүн эске алуу менен мыйзам чегинде чечилишине жардам берерин билдирип, ар тараптуу колдоо көрсөтүү мындан арда уланарын айтты. Ушул биз кыргыздарыбызда бири-бирибиз менен жүз көрүшүп, ал жай сурашып, кандай маселелер бар, ошолорду биз тараптан эгер кантип чече алсак болот, чече ала турган болсок кантип жардам берсек болот, ошолорду парламенттин трибунасынан айтып чечүүгө көмөк көрсөткүлө. Юрист маселеси мына эжеке саат эжекемден сөзсүз бул маселени алдын көтөрөбүз, Кудайым буйруса, жөнүнө көтөрүү эмес, аягынан чыкканга аракет кылабыз. Менде эки эле жол бар да, же жагымдуу сүйлөп, мына силерге азыр жага турган чечип берем, кыйратып берем депчи, бирок эртеңки күнү уят болуп калгым келбейт. Ар бир маселеге колуман келген бүт иш аракетти кылам. Силер дагы азыр мына YouTube бар,
кабардар болосуңар, ким эмне иш кылып атат, саясатчычы. Ошону бүт байкап көрүп атасыңар. Ар бир айтылган сөз жерде калбайт, колдон келген бүт иш аракетти кылам. Жогорку кеңештин мекенчил депутаттык тобунун жетекчиси Кундузбек Сулайманов Токтогул районуна иш сапары менен барып, бир катар социалдык объектилердин абалынан кабар алды. Ошондой эле аймактагы ичүүчү таза суу жана ирригация, жазгы тала иштеринин даярдыктары боюнча жыйын өткөрүп, тиешелүү ишканалардын жетекчилеринен маалымат укту. Токтогул шаарынын бир нече айылдарында ичүүчү таза суу болбогондуктан жашоочулар кошуна айылдардан ташып келүүгө аргасыз. Долбоордун экинчи фазасынын аягына чыкпай жаткандыгы элдин түшүгүн эселеп көбөйтүүдө. Биринчи кезекте 8000 эле кишиге курулган. 8000 кишиге эле жанагы таза суусу. Азыр 20 миңден ашык адам жашайт, 25 миллионго жетип калды. Бирок жанагы экинчи кезектеги ичүүчү таза сууну курууну жакшы көтөрүп атат маселени. Себеби өткөн жылы эле курулуп бүтүш керек эле, өткөн жылы дагы курулбай калды. Токтогул районундагы ичүүчү таза суу жана ирригация маселелерин талкуулаган жыйын өтүп, долбоорду өз убагында ишке ашыруу боюнча тиешелүү жетекчилерге тапшырмалар берилди. Кундузбек Кошалиевич Сулаймановдун эмилгеси менен Токтогул районунда жыйын өттү. Жыйындын жалпы маселелери ушу таза суу менен ирригацияга байланыштуу болду. Биринчиден суроо ушу Токтогул шаарындагы экинчи фазанын улантуусу, бүгүнкү күндө заявка кандай учурда, кандай маселелер турат, ошол боюнча сөз болду. Биз бүгүнкү күндө болгон акыбалды, болгон кандай стадияда турганын айтып берип, өзүбүздүн жардамдарыбызды беребиз деген убадаларды бердик. Үштерек айылындагы соода түйүндөрү айыл өкмөттүн башкы планын эске албай курулгандыктан учурда жол салууга тоскоолдук кылууда. Соода дүкөндөрүн жылдырууга нааразы болгон ишкерлер менен Кундузбек Сулайманов жолугушуп, алардын талабы мыйзамсыз экендигин түшүндүрүп, жолду салууга каршылык көрсөтпөөгө чакырды. Силер мени өзүңөр шайлаганда мыйзамды жакты кана деп шайлагансыңар. Туурабы? Ооба. Мына баары турасыңар. Мыйзамсыз нерсеге барба дегенсиңер. Мына даже бүт аткаруу бийлигинин өкүлдөрү турат. Кимдик болсун мага, меники койт бүт туугандык болсун, бузат. Жумушчу сапарынын алкагында Кундузбек Сулайманов Токтогул райондук балдар жана өспүрүмдөр спорт мектебине Жогорку кеңештин төрагасынын фондунан бөлүнгөн каражатка сатылып алынган күрөш килемин, ошондой эле Элмирбек Иманалиев айыл өкмөтүнө караштуу Ничкесай айылындагы Малабай Жунусалиев атындагы орто мектебине 2 даана интерактивдүү доска жана 5 компьютер тапшырды. Биринчи мезгилде силердин өзүңөрдүн билимдүү болушуңарды, өзүңөрдүн мугалимдер билимдүү болушуңарды. Экинчиден биздин ден соолукта болушубузду, үчүнчүдөн тартиптүү болушубузду, төртүнчүдөн биздин кыргыз экенибизди билип, ошол биздин улуттук баалуулуктарды сактай берүү. Аймактын инфраструктуралык, социалдык, экономикалык өнүгүшүнө депутаттын кошкон салымы чоң. Анын жардамы менен бир катар көйгөйлөр чечилгенин район акими белгиледи. Биз көп маселелерге жоопторду алдык. Быйылкы жылдын иш планына кирген объектилер боюнча дагы, кийинки жылдарга кире турган объектилер боюнча дагы толук маалыматтарды алып, суроолорду берип, суроо жооп ичинде жакшы талкуу болду да. Эл өкүлү иш сапардын жүрүшүндө Токтогул регионундагы бир катар социалдык объекттердин абалын жеринен көрүп, агартуу тармагы менен медицина кызматкерлеринен дагы кабар алып, алардын өтүнүчтөрүн угуп келди. Парламент берүүбүздүн бүгүнкү чыгарылышы мына ушундай маанилүү маалыматтар менен соңуна чыкты. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк кеңеш KGS сайтынан таанышсаңыз болот. Эфирде сиздер менен мен Тазагүл Эмилбекова болдум. Кийинки жолугушууга чейин аман туруңуздар.